Кытай тараптын демилгеси менен уюштурулган Борбор Азиянын мамлекеттери Кытай онлайн саммити президенттердин пикир алышуусуна шарт түздү. Дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгына карата өткөрүлүп жаткан иш-чарада өлкө башчысы Садыр Жапаров заманбап дүйнөлүк түзүлүш, аймактык коопсуздук, туруктуулук маселелери боюнча иш-аракеттерди координациялоо, саясий, экономикалык, соода жана турмуштун башка маанилүү чөйрөлөрүндө кызматташууну чыңдоо зарылдыгын талап кылып жатканын белгиледи. Хотелось бы особо отметить, что Китайская Народная Республика Кытай Эл Республикасы аймактык коопсуздукту чыңдоо, Борбор Азия мамлекеттеринин социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө ар тараптуу жардам көрсөтүү, ынтымактуу жанаша жашоо жана эл аралык абалдын стабилдүү болушу үчүн демилгелерди көтөрүү жана аларга көмөк көрсөтүү үчүн чоң күч аракетин жумшап жатат. Кытай менен Кыргызстандын ымаласы стратегиялык өнөктөштүккө чейин жетти. 30 жыл мурда эки республиканын ортосунда дипломатиялык мамилелерди орнотуу жөнүндө биргелешкен коммюникеге кол коюлган. Президент андагы принциптер бүгүнкү күнгө чейин Кыргыз-Кытай мамилелеринин негизин түзөрүн белгиледи. Айтымында өз ара аракеттердин аркасында кызматташтыктын бекем пайдубалы түптөлдү. Развитие и укрепление связей вывело наши страны. Байланыштарды өнүктүрүү жана чыңдоо 2013 жылы өлкөлөрүбүздүн мамилелерин таптакыр жаңы деңгээлге чыгарды. 2019 жылы кол коюлган ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү мындан ары тереңдетүү боюнча биргелешкен декларация Кыргыз Республикасы менен Кытай Эл Республикасынын ортосунда биздин элдерибиздин ортосундагы ынак коңшулукка жана достукка тоскоол болгон кандайдыр бир маселелердин жоктугун тастыктайт. Кыргызстан эгемендүүлүккө ээ болгондон бери Кытай Эл Республикасынын өкмөтү өлкөбүзгө ар тараптуу колдоо жана жардам көрсөтүп келет. Кытай капиталынын катышуусу менен социалдык-экономикалык мааниге ээ болгон дээрлик бардык тармактарда ири долбоорлор ишке ашырылып келет. Президент Кытайдын төрагасы Си Цзиньпиндин бир алкак бир жол тышкы саясий демилгеси эң олуттуу, маанилүү эл аралык инфраструктуралык долбоорлордун бири болуп саналарын белгиледи. Кыргызстан придает весьма важное значение совместному осуществлению этого масштабного начинания. Кыргызстан бул масштабтуу иш-чараны биргелешип ишке ашырууга өзгөчө маани берет. Ал акырында ар кайсы өлкөлөрдүн ынтымакта жанаша жашоосуна, ынтымагын өнүктүрүүгө багытталган. Ошол эле учурда бир алкак бир жол демилгеси бүтүндөй аймактын социалдык экономикалык кайра түзүлүшү үчүн кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Аймакта автомобиль жана темир жол транспорту үчүн жаңы эл аралык каттамдарды ачуу боюнча биргелешкен инфраструктуралык программаларды натыйжалуу ишке ашыруу зарылдыгы бүгүнкү күндүн талабы. Мамлекет башчысы Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу бир алкак бир жол демилгесинин алкагында флагмандык долбоор болуп, жергиликтүү коммуникация потенциалын толук ачууга олуттуу кадам болушу керектигин өзгөчө белгиледи. Аталган долбоорду ишке ашыруунун зарылдыгына Өзбекстандын президенти да токтолуп өттү. Считаем критически важным выработать системные решения для обеспечения. Пандемия биздин өндүрүштөрдүн көбүнүн ишин керектүү жабдыктардын, чийгизаттардын жоктугунан токтотту. Мындай абал инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга түрткү болууда. Ошондуктан быйыл жүзөгө ашырууга киришүү керек. Ыкчам чечим кабыл алуу үчүн Кытайдын жана Борбордук Азия мамлекеттеринин өкмөттөрүнүн деңгээлинде координациялык комитет түзүүнү сунуштайбыз. Какие совместные инфраструктурные проекты, как терминал в Ляньюнгане, сухой порт в Харгосе. Коргостогу кургак порт, чыгыш Кытай, чыгыш Европа бир алкак бир жол демилгесинин ири биргелешкен долбоору болуп калды. Жалпысынан Борбор Азия өлкөлөрү ынак коңшулукка негизделген жана бири-бирине колдоо көрсөткөн кызматташтыктын моделин түзүүгө жетишти. Экономикалык кызматташтыктан сырткары тараптар коопсуздук маселесине да токтолушту. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан бүткүл дүйнөлүк коомчулук сыяктуу эле аймактык жана глобалдык коопсуздук системасынын негизги көйгөйүн айланган Афганистандагы оор аскердик саясий кырдаалга байланыштуу тынчсыздануусун билдирерин белгиледи. Бул жаатта кызматташууну өнүктүрүү керек. Биргелешкен аракет укук коргоо органдарынын потенциалын чыңдоого жана аймактык эл аралык кызматташтыктын таасирин олуттуу жогорулатууга жардам берет. Өз кезегинде Кытайдын төрагасы Си Цзиньпин Борбор Азия мамлекеттери менен ар тараптуу кызматташууга даяр экенин билдирип, ынак мамиле бекемделе берерине токтолду. Китай был и остается добрым соседом, надежным партнером, близким другом и родным братом. Кытай Борбордук Азия мамлекеттеринин ынак коңшусу, ишенимдүү өнөктөшү болгон ортодогу мамиле ушул боюнча кала берет. Биз өнүгүүнүн белгиленген жолун суверендүүлүктү коргоо жана аймактык бүтүндүктү сактоо менен улантабыз.
Онлайн саммиттин жыйынтыгында Борбор Азиянын жана Кытайдын мамлекет башчылары дипломатиялык мамилелердин түзүлгөндүгүнүн 30 жылдыгына каратам биргелешкен билдирүү кабыл алып, ортодогу мамилелердин жаңы доору башталганын жарыялашты. Президенттер саясий чөйрөдө коопсуздук тармагында кызматташууну колдоо, ачык айкындуулукка, өз ара пайдага жана бардык алты мамлекеттин кызыкчылыктарын урматтоого негизделген көп багыттуу иш жүзүндөгү байланышты өркүндөтүү ниеттерин белгилешти. Ошондой эле тараптар COVID-19 пандемиясына каршы күрөшүүдөгү жана эл аралык байланыштагы кызматташууну улантууга даяр. IPD Самат кызы Эсентура Бүкеев, Алатоо 24.